Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2018-жылдын 17-майындагы 24-08-6 сандуу, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2018-жылдын 31-январындагы 22-21-6 сандуу токтом менен түзүлгөн 2018-жылдын 26-январында Бишкек жылуулук электр борборундагы авариянын себептерин изилдөө жана Бишкек ЖЭБин реабилитация үчүн 2014-жылы алынган 386 миллион АКШ доллары өлчөмүндөгү кредиттин сарамжалдуу пайдаланылышын териштирүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин убактылуу комиссиясынын ишинин жыйынтыктары жөнүндөгү токтомуна ылайык. Укук коргоо органдары тарабынан тиешелүү иш-чаралар жүргүзүлдү. Депутаттык комиссиянын иликтөөсү, тактап айтканда комиссиянын материалдары тергөө ишине бир топ жардам берди. Андыктан учурдан пайдаланып, сиздерге терең ыраазычылык билдире кетмекчимин. Аткарылган иштер тууралуу баяндама жасоого уруксат этиңиздер. Бишкек жылуулук электр борборуна, атап айтканда авария, модернизация жана ремонт иштерине байланыштуу бир катар кылмыштар козголгон. Алардын ичинен үч кылмышына токтоло кетейин. Алсак биринчи кылмыш иши Бишкек жылуулук электр борборундагы авария фактысы боюнча козголгон. Тергөө амалдары 2018-жылдын 28-сентябрында аягына чыгып, Бишкек шаарынын 1-май райондук сотуна кароо үчүн жөнөтүлгөн. Азыркы кезде сотто каралууда. Тергөөнүн жыйынтыгы менен Кыргызстан улуттук энергия холдинг компаниясы Ачык акционердик коомунун мурдагы төрагасы Калиевке жана анын биринчи орун басары Садыковко, электр станциялар Ачык акционердик коомунун башкы директору Кыдырбаевке, анын биринчи орун басары Боркоевке, аткаруучу директору модернизацияны башкаруу тобунун жетекчиси Биримкуловко, Бишкек ЖЭБинин мурдагы директору Өмүркул уулуна жана анын биринчи орун басары башкы инженер Курманбековко Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 221-чи беренесинин 4-чү бөлүмүнүн 1-2 пункттары менен коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдаланышы менен айыптары бугузулган. Калиев, Кыдырбаев, Боркоевтерге карата бөгөт коюу чарасынын камакка алуу түрү тандалган. Ал эми Садыков, Өмүркул уулу жана Курманбековторго карата бөгөт коюу чарасын башка жака кетпөө жөнүндө колго алуу түрү тандалган. Авария фактысы боюнча козголгон кылмыш ишин тергөөдө бир катар жагдайлар аныкталды. Алсак, Бишкек шаардык жылуулук электр борборунун, электр станциялар Ачык акционердик коомунун жана улуттук энергетикалык холдинг компаниясы Ачык акционердик коомунун кызмат адамдары 2017-2018-жылдын күз-кыш жылытуу мезгилине даярдык иштерин жетиштүү деңгээлде өткөргөн эмес. Алган эмес Бишкек ЖЭБинин кышка даяр эместигин тактап айтканда сектердин чатыры жана терезелери жок экендигин билип турушуп, бул кемчиликтерди атайын жашырышкан. Мындан сырткары күз-кыш жылытуу мезгилинде Бишкек ЖЭБиндеги сууну хим тазалоо жабдыктарынын биринчи катарын демонтаж кылуу боюнча туура эмес чечим кабыл алынган. Жыйынтыгында жабдыктар максималдуу чаңалган учурда химиялык тузсуздандырылган суунун көлөмү жетисиз болуп калган. Ошол себептен 2018-жылдын 26-январында абанын температурасы -25-30 градус төмөндөгөндө жылуулук электр борборунун сектериндеги температурада сырткы температура менен тең болуп химиялык тузсуздандырылган сууга муктаждык көбөйгөн. Мындан улам суунун көлөмү жетишпей маанилүү бөлүктөр муздап натыйжада авария келип чыккан. Соттук курулуш техникалык жана технологиялык комплекстик комиссиянын экспертизасынын 2018-жылдын 22-сентябрындагы 47/15/16 сандуу корутундусуна ылайык авариянын себептери болуп төмөндөгүлөр аныкталган. Имарат жана техникалык жабдыктардын күз-кыш мезгилине даяр эместиги. Биринчи кезекте химиялык сууну тазалоо жабдыгы түздөн түз күз-кыш мезгилин өтүү учуруна демонтаждалгандыгы. ЖЭБтин техникалык оперативдик кызматкерлери тарабынан кетирилген катаачылык жана шалаакылык. Аталган кылмыштын натыйжасында Бишкек жылуулук тармактары Ачык акционердик коому жана электр станциялар Ачык акционердик коомуна жалпы 89 миллион
699230 өлчөмдө материалдык зыян келтирилген. Экинчи кылмыш иши боюнча Бишкек жебине жылда болуп келген оңдоп түзөө иштери да текшерүүгө алынып, натыйжада Аймар Энерги жоопкерчилиги чектелген коому аркылуу акча каражаттар мыйзамсыз чыгаруу боюнча кылмыш иши козголуп, соттук чечимдер чыккан. Атап айтканда, энергетика тармагында мыйзам бузуулар жана коррупциялык схемалардын бети ачылды. Маселен, жыл сайын оңдоо иштерине 400 миллион сомдон ашык каражаттар бөлүнөт. Бул акча каражаттардын сарамжалдуу пайдаланууну ордуна ар кандай жеке фирмалар аркылуу каражат акча каражаттары айрым кызмат адамдарынын жеке кызыкчылыгына жумшалып келген. Тергөөнүн жыйынтыгы менен электр станциялар ачык акционердин коомунун башкы директорунун биринчи орун басары Боркоевке, техникалык директор Жусупбековко, Аймар Энерги жоопкерчилиги чектелген коомунун башкы директору Ниязовко жана анын көмөктөшү Деркинбаевко Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 171-чи статья беренесинин 4-чү бөлүмүнүн 1-2 пункттары ишенип берилген мүлктү ыйгаруу алуу же төлөмөр кылуу 189-чү беренеси ачык соода садыктарды, аукциондорду же тендерлерди өткөрүү тартибин бузуу 221-чү беренесинин 3-чү бөлүмү коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын айрым укуктарын кыянаттык менен пайдаланышы жана 353-чү беренесинин 3-чү бөлүмү документтерди, мамлекеттик сыйлыктарды, штамптарды, мөөрлөрдү, бланктарды колго жасоо, даярдоо, сатуу же аларды жасалмаларын пайдалануу туурасында айыптар угузулган. Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын актысына ылайык кетирилген зыяндын суммасы 6,682,028 сомду түзгөн. 2018 жылдын 28 сентябрында тергөө аяктагандан кийин кылмыш иштин материалдары башкы прокуратура тарабынан окулуп чыгып, айыптоо корундусу бекинтилип, 2018 жылдын 1 октябрында иш негизинен карау үчүн Бишкек шаарынын 1 райондук сотуна жөнөтүлгөн. Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун 2019 жылдын 22 январында өкүмү менен Боркоев күнөөлүү деп табылып 7,5 жылга эркинен ажыратылган. Жусупбеков 7 жылга, Ниязов 7 жылга, Деркинбаев 6 жылга эркинен ажыратылган. Келтирилген материалдык зыянды күнөөлүүлөрдөн солидардуу өндүрүү көрсөтүлгөн. Андан сырткары энергосектордогу тендерлерди мыйзам бузуу менен өткөрүлүп, оңдоо курулуш иштерин ошол эле Аймар Энерги жоопкерчилиги чектелген коомуна ыйгарып берүү фактылары боюнча кошумча 2 кылмыш иши козголгон. Козголуп тергелүүдө. Бул иштер Бишкек жээбинде курулуш иштери жана республикадагы айрым кесиптеринде кезектеги оңдоо иштерине байланыштуу. Тергөө амалдарынын жана дайындалган экспертизалардын жыйынтыгы менен күнөөсү аныкталган адамдар сөзсүз түрдө тийиштүү жазык жоопкерчилигине тартылышат. Кошумча катары айтып кетсем, азыркы кезде тергөө тарабынан дайындалган аудиттин негизинде Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасы тарабынан 2015-2017 жылдары күз-кыш мезгилине даярдык көрүү үчүн Бишкек жээбин оңдоо иштерине бөлүнгөн акча каражаттарын пайдаланышы текшерилүүдө. Аудиттин жыйынтыгы менен тиешелүү чечим кабыл алынат. Үчүнчү негизги кылмыш иши Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоодо коррупциялык фактысы боюнча. 2018 жылдын 10 апрелинде Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы Кыргыз Республикасынын энергетика жана өнөр жай каржы юстиция министрлигинин электр станциялар ачык акционердик коомунун айрым кызмат адамдары жана башка бир катар адамдарга карата Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо боюнча наркы 386 миллион долларлык долбоорду ишке ашырууда Кыргыз Республикасынын кызыкчылыктарына каршы ТБЭ компаниясына негизсиз артыкчылыктарды берилгендиктери боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 303 беренесинин 1 бөлүмү коррупция менен кылмыш иши козголгон. Бул кылмыш боюнча тергөө амалдарын жүргүзүү Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин, Ички иштер министрлигинин, каржы полициясынын тергөөчүлөрүнө турган ведомстволор аралык тергөө тобуна тапшырылган. Тергөөнүн жүрүшүндө комплекстик комиссиялык, соттук курулуш жана техникалык экспертизанын корутундусуна ылайык мамлекетке 5 миллиард 439 миллион 527 482 сом же болбогондо
же болбосы 111 миллион 252 мин 797 акшы доллар өлчөмдө зыян келтирилгендиги аныкталган. Бул зыян Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо келишими APC форматында түзүлгөндүгүнөн улам келип чыккан. Тактап айтканда, келишимге ылайык кыргыз тарап аткарылган жумуштардын жүрүшүнө техникалык жабдууларды, курулуш материалдарды сатып алуу процессине катышуу көзөмөлдөө укугунан ажырап калган. Натыйжада бардык иштер жана курулуш каражаттар, техникалык жабдуулар негизсиз кымбат алынган. Маселен, өздүк баасы жалпы 22 миллион доллар болгон 2 турбина 25 миллион акш доллардан орнотулган. Өздүк баасы жалпы 6 миллион 200 миң доллар болгон 2 генератор 8 миллион 400 миң доллардан орнотулган. Өздүк баасы 650 миң долларды гана түзгөн тармактык суу жылыткычтын баасы 1 миллион 400 миң доллар эсептелген. Көптөгөн материалдар жана жумуштар ушундай эле жол менен көбөйтүлгөн баа менен эсептелип келген. Мындан сырткары модернизация долбоорун ишке ашыруу комплекси 10 миңден ашык пункттан турган жумуш жана материалдар тизмеси түзгөн. Ал материалдар менен жумуштардын баасын жалпы 386 миллион долларга жеткизүү максатында негизсиз жогорулатып жазылган. Тергөөнүн жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын жетекчисинин орун басары рангындагы тышкы саясат бөлүмүнүн мурдагы башчысы Исаков кызматтык ыйгар муктарын аша чаап, өкмөттүн ыйгар муктарын өзүнө ыйгар алуу жолу менен подрядчикти тандоо, келишимдин баасын бекитүү жана келишимге кол коюу маселелерин түздөн түз чечип, аларды ишке ашыруунун уюштургандыгы аныкталып, далилденди. Тийиштүү далилдердин негизинде Исаковго Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-чу беренесинин 4-чү бөлүм аркылуу 303-чү беренесинин 2-чү бөлүмү коррупцияны уюштуруп башкаруу, ал эми Кыргыз Республикасынын мурдагы премьер-министри Сатыбалдиевке, энергетика жана өнөр жай мурдагы министри, азыркы кезде Жогорку Кеңештин депутаты Артыкбаевке жана анын мурдагы орун басары Калиевке, электр станциялар ачык акционердик коомунун мурдагы башкы директору Авазовко жана анын орун басары Назаровко, электр станциялар ачык акционердик коомунун аткаруучу директору, модернизациялоонун башкаруу тобунун жетекчиси Биримкуловко, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-чу беренесинин 3-чү бөлүмү жана 303-чү беренесинин 2-чү бөлүмү коррупцияны аткарууда шериктештик. Мурдагы каржы министри Лавровага Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 304-чү беренесинин 4-чү бөлүмү менен айыптар угузулуп бөгөт коюу чаралары тандалган. Зыянды ордун толтурууну камыс кылуу максатында айыпкерлерге таандык болгон 413 миллион 885 миң 392 сомдук кыймылсыз жана кыймылдуу мүлктөрүнө камак салынган. Айыпкерлер жана алардын жактоочулары, өкүлдөрү, электр станциялар, каржы министрлигинин кызматкерлерине 2019 жылдын 31 январына чейин кылмыштын материалдары менен таанышкан. 2019 жылдын 5 февралында кылмыш иши башкы прокуратурага келип түшүп, окулуп чыгып, айыптоо корутундусу бекитилип, 2019 жылдын 11 февралында кылмыш иши Бишкек шаарынын Свердлов райондук сотуна негизинен кароо үчүн жөнөтүлдү. Урматтуу депутаттар, бул жерде коррупциялык схема өтө татаал болгондуктан кеңирээк токтолууга туура келет. 1961 жылы курулган Бишкек ЖЭБ жылуулук электр борборунун жабдыктары техникалык жактан эскирип калгандыктан реконструкциялоо, модернизациялоо маселеси көп жылдан бери каралып келген. 2009 жылы Кыргыз Республикасынын энергетика жана өндүрүш министрлиги жана электр станциялар ачык акционердик коому дүйнөлүк банк менен биргеликте Бишкек ЖЭБин модернизациялоо боюнча бир топ иш жүргүзгөн. Ал боюнча төмөндөгү техникалык параметрдеги курулуш монтаждоо иштери пландаштырышкан. Биринчи, жылуулук кубаттуулугу 321,6 гигакалорий саат болгон 8 дана буу казанды жана электр кубаттуулугу 110 мегаватт болгон 3 дана турбинаны демонтаждоо. Экинчи, жылуулук кубаттуулугу 540 гигакалорий саат болгон жаңы 5 дана буу казанды жана электр кубаттуулугу 230 мегаватт болгон 2 дана турбинаны орнотуу. Натыйжада Бишкек ЖЭБинин жылуулук кубаттуулугу 218 гигакалорий саатка көбөймөк, ал эми электр кубаттуулугу
120 мегаваттка көбөймөк. Бул жумуштарга 150 миллион АКШ доллар акча баалангандыгы такталган. 2010 жылы январь айында Кыргыз Республикасынын өнүгү инвестициялар жана инновациялар боюнча борбордук агенттиги Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоо долбоорун 150 миллион долларга ишке ашыруу үчүн инвесторлор менен, айрыкча Кытай компаниялары менен, анын ичинде ТБЭ жетекчилери менен бир катар сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Ошол мезгилде Исаков өнүгү инвестициялар жана инновациялар боюнча борбордук агенттиги коммуникация кызматынын жетекчиси кызмат ордун аркалап сүйлөшүүлөр процессин түздөн-түз активдүү катышкан. 2010 жылдын 11 февралында аталган агенттик наркы 150 миллион доллар болгон дүйнөлүк банк сунуштаган жана наркы 200 миллион доллар болгон ТБЭ компаниясынын долбоорлорун карап чыккан. Баса белгилей кетчү жагдай, ошол кезде эле ТБЭ компаниясынын сунушу кымбаттыгы жана техникалык технологиялык кемчиликтеринен улам тактап айтканы бул тармакта адис болбогондуктан Кыргызстандын кызыкчылыктарына туура келбейт деп таанылган. 2010 жылдын апрелинен кийин бул иш чаралар токтоп калган. Бирок кийинчерээк Кыргыз Республикасынын президентинин 2013 жылдын 21 январындагы номер 11 жарлыгы менен Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүгүү улуттук стратегиясынын программасында Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоорун 150 миллион долларга бааланып 2014-2017 жылдары ишке ашырууга керектиги бектилген. Иштин материалдарынын негизинде Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо Исаков бул долбоорду тез арада ишке ашыруу боюнча эбегейсиз тездик, өзгөчө кызыкчылыгы менен аракет кылган деп бүтүм чыгарууга болот. Бирок көп өтпөй эле бул 150 миллион доллар деп болжонгон долбоорду 386 миллион доллар менен ишке ашыруу багытында шашылыш түрдө бир топ аракеттер жасалган. Ал аракеттер айрым кызмат адамдары тарабынан мыйзамдарды одуну бузуу жолу менен ишке ашкан. Тактап айтканда 2011 жылдан баштап 2012 жылга чейинки мезгилде Сапар Исаков Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын кийин Кыргыз Республикасынын президентинин аппаратынын тышкы саясат бөлүмүн башчысы кызматтын ордуна ээлеп турганда Кыргыз Республикасынын президентинин жана премьер-министринин Кытай эл республикасына болгон иш сапарларын даярдоо процессин жетектеген. Бул жерде Исаков карьералык жактан тез өсүүнү көздөп, мамлекет жетекчиси жагынуу максатында мурунтан түзүлгөн туруктуу байланыштарды пайдаланып, ТБЭ компаниясынын 386 миллион долларлык кымбат долбоорун сунуштап, ал компаниянын лоббистине айланган. Тактап айтканда, Исаков Бишкек ЖЭБин модернизациялоо долбоору боюнча жетекчиликтин тапшырмасына жамынып, өз абалынан кыянаттык менен пайдаланып, ТБЭ компаниясынын жылуулук электр борборун реконструкциялоодо 2010 жылы 200 миллион долларлык сунуш четке кагылгандыгын билип туруп, дал ушул компания менен келишим түзүүнү уюштуруп, ишке ашырган. Натыйжада ТБЭ менен келишим түзүп, эле тим болбой, дагы бир чоң кемчилик кетирип, долбоор боюнча техникалык, экономикалык негиздеме, долбоордук сметалык документтерди түзбөй туруп, дароо эле APC ыкмасы боюнча, башкача айтканда ачкычка чейин деп кымбат баадагы пайдараттык келишимди түздүрткөн. APC келишимдин шарттары боюнча электр станциялары, ачык акционердик коом заказчик катары курулушту көзөмөлдөө жана чыгымдарга сатып алынуучу жабдыктардын, материалдардын баасына субпайдараттык кызматтарга таасир этүү укугунан ажыратылган. Ошол себептен ар кандай сатып алуу жана курулуш монтаждык иштерин ТБЭ заказчиктин катышуусуз, көзөмөлүүсүз жүргүзгөн, максималдуу пайдалуу шарттарга ээ болгон. ТБЭ менен бирге көптөгөн субпайдарчиктер да өзгөчө ири өлчөмдөгү салык төлөөдөн бошотулушкан. Иш жүзүндө Кыргыз Республикасы долбоорлоо курулуш монтаждык иштерди жүргүзүү, материалдарды, жабдыктарды сатып алуу жана жеткирип берүү иштеринен четтеп калган. Анткени макулдашуунун APC ыкмасы дал ушул максатты көздөп атайын тандалып алынган. Бул Кыргызстан үчүн да заказчик болгон электр станциялар ачык акционердик коом үчүн да кызыкчылыктан четтеп калган. Тоого терин айтканда APC келишими түзүүдө негизги күнөөкөр Сапар Исаков болгон.
ал өзүн кылмыштуу максатын аягына чыгуу максатында өзүн ыйгары муктарын чегинен чыгып 2013 жылдын 28 июнунда өкмөттүк түзүмдөргө протоколдук тапшырма берип Бишкек жебин модернизациялоо долбоорун каржылоо үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн кепилдиги менен 386 миллион доллар өлчөмүндө кредит алууга багытталган иш-чараларды жүргүзгөн. Тергөө маалында модернизация менен авариянын ортосундагы байланыш боюнча баса белгилеп кетүүчү жагдай аныкталган. Маселен, жаңы энергоблоктордун кубаттуулугу 300 мегаватты жана 300 гигакалорий саа жылуулукту түзөт. Бишкек жеп модернизацияга чейин 666 мегаватты жана 1443,9 гигакалорий саат жылуулукту иштеп чыкчу. Демек жаңы курулган энергоблоктор жебинин эски бөлүктөрүнүн функцияларын эч кандай алмаштыра албайт болчу. Жаңы курулган энергоблоктордун негизги милдети бул жылуулук электр борборунун эски бөлүктөрүнүн эскирген жабдыктардан нагрузканы жарым жартылай гана алуу болгон. Жебинин эски жабдыктарын 90% жаңы жабдыктарга алмаштырып, капиталдык ремонт кылууга 50 миллион доллар саптаса болот эле. Мындан улам өтө кымбат жаңы энергоблокту куруунун рентабилдүүлүгү тууралуу суроо жаралат. Ишти материалдарын анализдеп чыгып, төмөндөгүдө тыянак кылса болот. 2013 жылы шашылыш кыска мөөнөттө Бишкек жебин модернизация долбоорун ишке ашыруу тууралуу контракттык келишимди түзүүдө экономикалык жана техникалык алдын ала эсептери, параметрлери терең жана кылдаттык менен жасалган эмес. Бул кылмыштын артында тургандар аны ачык айтпастан кылмыш иштерин жашырышып, тескерисинче өз иштерин эрдик катары көрсөтүп жатышат. Маселен, биз Бишкек жылуулук электр борборун модернизация кылгандыгыбыз менен ошол кышта шаарды толук кыйроодон аман алып калдык. Болбосо Бишкек шаары узак жылдарга жылуулуксуз, суусуз калып, жолдору да талкаланмак. Бирок ошол катастрофанын алдын алгандар бүгүн камакта олтурушат деген билдирүүлөрдү эч бир акылга сыйбай турган курулай популизм дегенден башка кандай баалоого болот? Эгер ушунча кымбат баада модернизация туура жана сапаттуу жасалган болсо, ошол жылдагы эле эмес түндүк зонадагыдай кыш болсо да эч бир авария болбош керек эле. Ал авария Бишкек жээбинин эски бөлүгүндө болду деп актанып жатышат. Андай болсо 386 миллион доллар акча сарпталган эки энергоблок өз алдынча Бишкек шаарын жылуулук менен камсыз кылуусу керек эле го. Эми экономикалык жагын карап көрөлү. Карызга алынган 386 миллион доллардын эффективдүү пайдаланышы жана анын өзүн өзү акташы маселе болуп турат. Анткени Бишкек жээбинде өндүрүлгөн электр энергиянын өз наркы 2 сом 90 тиын, ал эми сатуу наркы 70 тиын. Демек карыздан кутулуу үчүн электр энергияга болгон тарифтердин баасын көтөрүү керек болот. Бул биздин жарандарга түздөн түз материалдык жактан түшүктү алып келет дегенди билдирет. Эгерде 386 миллион долларды кредит алууда ТО түзүлсө, анда бул өңдүү маселелер талкууга алынмак. Бирок 2013 жылы жеке адамдын принципиалдык кызыкчылыгы жалпы элдик кызыкчылыгынан жогору коюлуп, кыска мөөнөттө Бишкек жээбин модернизациялоо долбоорун ишке ашыруу аракеттерине улам кыргыз мамлекети 20 жыл бою чоң өлчөмдө кредит төлөөгө дуушар болду. Ушундай баа менен Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоонун канчалык зарылчылыгы бар эле деген суроо жаралат. Урматтуу депутаттар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Сурооңуздар болсо, жооп берүүгө даярбыз. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү парламент угууга мен менен кошо бир жолу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Кадыркулов, коррупция менен каршы кызматтын директору Исмаилов, анын орун басары Кожонов, кызматтын башкармалыгынын башчысы Сабыржанов, башкы тергөө башкармалыгынын башчысынын орун басарлары Самидин уулу Эсенбаев, тергөө тобунун жетекчиси Сабыров, эсептөө палатасынын төрагасы Марипов, эсептөө палатасынын бөлүм башчысы Самиев, аудиторлор Жоошбеков, мамлекеттик инспектор Турумбеков, мамлекеттик соттук экспертиза кызматтын төрагасы Мусаходжаев, эксперттик тобу Сагынбеков, Реут, Хафизовдор келип катышып отурушат. Сурооңуздар болсо, арызга кайрылсаңыздар болот. Урматтуу депутаттар,
мен жоғары өзім докладым айтып кеттім. Бұл қылмыштар бүгін күнде сотты қарауда тұрады. Бір қылмыш іс жүзе Бішкек шаһарынан айтып өттім. Бірінші станциядан үкім қаулы алынып, екінші станцияда қарау стадиясында тұрады. Бір қылмыштағы бірінші станцияда қарауда тұрады. Модернизациядағы соттың қарауында қарауда тұрады. Ошондуктан Кыргыз Республикасының конституциясының 26-чы беренесіне лайық, әр бір адам мыйзамда қаралған тәртіпте күнөлі екені дәлелденмейінше жана соттың шешімі мыйзамды күшіне кіргені анықталмайынша қылмыс жасаған күнөлі деп есептелбейді. Азыркы кезде Бишкек жебин модернизациялоодо коррупция фактысы боюнча бир нече адамдар кылмыш жообуна тартылып, тергөө аяктап, кылмыш соттук кароо өткөрүлүп, берилди соттук териштирүү стадиясында. Кыргыз Республикасынын конституциясынын 93-чү беренесине ылайык, Кыргыз Республикасында сот адилеттигин бир гана сот ишке ашырат. Ал эми конституциянын 100-чү беренесинде так жана анык көрсөтүлгөндөй, соттордун ишине кийлигүүчү мыйзам менен белгиленген жоопкерчилик алып келет. Соттун ишине кийлигишпейли. Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 160-чы беренесине ылайык, сотко чейинки өндүрүштүн кылмыш иштин маалыматтары ачыкка чыгарууга жол берилбейт. Бул тергөө купиясын сактоо керек. Ошол себептен кимдин күнөөсү далилденди деген сыяктуу суроолорду токтотуп, айгарым укуктуу сот органдары парламенттин көз карандысы болуп кылмышты мыйзам негизинде адилеттүү карап териштирсин. Ошондуктан бүгүнкү талкууда бүгүнкүндө сотто каралып жаткан иштердин тараптары, жактоочуларын, айып соттолуучулардын кандай бир укуктарын коргоо тарабында бир шек келтирүп албайлы дегенди айткым келип атат. Рахмат көңүлүңүз бар.